Ассалому алейкум, жамаат! Кудай буюрса, бүгүн төрт баш чукул бооз уйларыбыз сатыкка чыкты. Ала Тоо уйлар баарысы. Вот. Бул уюбуз болсо, мына, үчүнчүсүнү тууйт, кудай буюрса. Бою 1,40, 1-2 жуманын ичинде тууйт, кудай буюрса. 25 литр сүт, кудай буюрса, берет. Мына, желиндердин запастары аябай жакшы. Бул уюбуздун баасы 300 000 сом. Кеми бар бир аз. Мына, таза ала тоо уй. Өтө чоң, өтө жоон уй. Андан кийин бул уюбуз, мына, бул да ала тоо. Желиндери аябай жакшы, сүттүү уй. Бул бешинчисини тууйт бул уюбуз. Кудай буюрса, бою 1,35. Бул да 1-2 жуманын ичинде тууйт. Бул уюбуздун баасы 200 000 сом. Бир аз кеми бар. Андан кийин бул уюбуз. Бул уюбуз дагы ала тоо уюбуз, бою 1,30. Вот. Бул уюбуз да бешинчисин тууйт. Кудай буюрса. Өтө ден соолугу жакшы уйлардын баарысынын төрт желини таза иштейт. Бүт баарысы. Бул уюбуздун баасы дагы 200 000 сом, кеми бар. Мына, желиндери аябай чоң чоң, үрктөрү чоң. Саан жакшы, мына. Колдору кол менен саганда, аппарат менен саганга дагы удобно. Бул, мына. Бул да ала тоо уюбуз. Таза иштейт. Бою 1,35, 33. Бул уюбуздун баасы 185 000 сом.